Ассалам алейкум, туугандар. Права В эле экен да, Фортерге боло береби, болбойбу? Сысы жок экен. Зимний болсо болот. Мындай спортивка менен мындай күздүн аяктарында түшкөн болсо, зимнийге өтөбү, өтпөйбү? Же обязательно куртка, шапка кийип түшүш керекпи? Все сезонка экен, боло береби? Зимний эмес экен да. Все сезонка экен. Болсо керек, ГАИге 5000 сом салып коюш керек да чөнтөккө дайыма. Футболка кийип, тумак кийип алыптыр. Жайдын күнү түшкөн экен. Калың тумактан кийип алыптыр. Галстук тагып, футболканын үстүнөнчү.